algoritm şeyi değil. Değil miydi? Senin naçerliğin. Bilmiyorsun susun. Senin şefin değil. Түнкү саат 3-4 чамасы рейд алкагында Lexus 330-16 менен бараткан айдоочу токтотулду. Текшерүүгө алган кезде андан спирттик ичимдиктер жыттангандыктан багыт наркология борборуна бурулду. Ал ортодо инспекторго баш бербей, тааныш тамырын ортого сала койгон учурда кездешти. Мас абалында унаа башкарган бул аткаминер чынында финансы министринин орун басары Руслан Татиков болуп чыкты. Анын ичиндеги жүргүнчүлөр капысынан биздин чыгармачыл топко асылып камераны жулмалап киришти. Эртең келип калма, понял? Тасмада көрүнгөндөй, жогорку кызматты аркалаган Татиков жана анын жакындары кызмат ордуна таянып чыгып кетүү жолун ойлонгондой. Бирок чиновниктин аракетинен майнап чыккан жок. Ал эми наркология борбору анын спирттик ичимдигин ичкендигин тастыктады. Мас абалында унаа башкаргандыгы үчүн ага 17500 сом айыптык протокол толтурулду. Красная калитка. Мындай жол эрежелерине кайдыгер жетекчилер борбордо эле эмес, аймактарда да кездешет. Өткөн жумада каршы тилкеге чыгып, кызыл жол чыракта айдаган облус жетекчилигинин кызматтык унаасы да коомчулукта катуу сынга кабылган. Жол көзөмөлдөөчүлөрдүн өз учуруна реакция кылбаганы маалым болуп, биздин чыгармачылык топ инспекторлорду жерине чакырткан. Ага ылайык жогорудагы жол эрежесин одуну бузгандыгы үчүн 8500 сом айып жазылган. Светофордун кызыл чыраагына айдап кеткен үчүн анан кийин карама каршы тилкеге чыккандыгы үчүн 188 часть 3 берендилердин негизинде протокол жазып берем. Светофордук 3000 сом, карама каршы чыккандыкы 5500 сом. Бул жаатта мыйзам бузуучулук бул эле эмес. Сатылган кызматтык унаа 5-6 ай бою уруксатсыз алдыңкы терезелеринде караңгылатып жүргөнү ачыкталган. Коомчулукка чыккан талкуудан соң терезелердин пленкасы сыйрылган. Ал үчүн да өзүнчө баа берилип айыпка жыгылабы бул өткөн жумада коомчулуктун көңүл борборундагы суроого айланган. Уруксаты жок айнегин караңгылатып алган үчүн 194-чү беренинин 3-чү бөлүгү менен 40 000 сом айыппул салынды. Бас. Мындай абал өкүлчүлүктүн автопаркында бул эле эмес. Облус башчынын кызматтык унаасында да үн чыгаруучу жабдыктар орнотулган. Негизи бул көрүнүшкө да тыюу салынган болчу. Ага президенттин өкүлү жооп берип, ал иштебейт, иштетпейбиз деген пикирин берген. Мыйзам баарына бирдей. Инспекторлор ага мындайча баа беришти. Өкүлдүн авто унаасы боюнча ал эми ал мурун коюлган экен. Ал биз текшерип чыктык, ал иштебейт экен. Ошо иштебегенге байланыштуу чара колдонбодук. İşteген видеолор чыкпады. Биз барып текшердик да. Жок экен, иштебейт деген. İşteбесе деле коюп турган да. İşteбейт, эми барып текшердик. Ошо иштебегенге байланыштуу биз чара колдонбодук. Алынды окшойт, ошо гараждын жетекчисине айтылып алынды. Жогорку кызматтагы аткаминерлердин одуну жол эрежесин бузуп, жосунсуз кылыктары байма-бай кайталанып келет. Бул айрым чиновниктерге сабак болбогондой, кызмат ордуна таянып инспекторлор менен пикир келишпестикке барган учурлар да арбын. Андыктан коомчулук мындай жагдайларга катуу чара көрүүгө чакырат. Жооптуу кызматкерлер өздөрүнүн жүрүм-турумун бир сыйра мындай оңдоп алса жакшы болмок да. Айып бул менен мындай манерадагы адамдарды биз өзгөртө албайбыз. Ошон үчүн коом өзү жек көрүш керек биринчиден, экинчиден ошо айып пул алган ошо туура эмес мыйзамды бузуп өткөн жерлери бүт болмосо фиксация болгон болсо ошолордун баардыгы натыйжада бир өзүнүн карьерасынабы же өзүнүн келечегинеби же бала чакасынын карьерасы үчүнбү бир кедергеси тийчүдөй. Ал чиновниктин корко турган жери, ыйык жери бар. Ошонусуна кедергесин тийгизе турган бир маселе көтөрүш керек да. Белгилей кетсек, өлкө аймагында Бахус аталышында рейд жүрүүдө. Анда 4 күн ичинде, тагыраагы 20-сынан 24-чү декабрга чейин 258 мас айдоочу аныкталды. Инспекторлор тарабынан аларга тиешелүү чаралар көрүлгөн. Мындай рейдтик иш-чаралар 8 январга чейин уланаар айтылат. Адистер мас абалында унаа башкарган, авто ээн баштык жасаган жана жол эрежесин одуну бузган айдоочуларга карата текшерүү көзөмөлдөө боюнча рейдтик иш-чаралар күчөтүлөрүн эскертет.
Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-канал, Жалал-Абад.